Пахта өндүрүү жана аны кайра иштетүү Кыргызстандын экономикасындагы эң орчундуу тармактардын бири болгон. Атүгүл СССРдин курамындагы Кыргыз Советтик Социалисттик Республикасынын гербинде да, эгемен Кыргызстандын гербинде да пахтанын сүрөтүн көрүүгө болот. Бирок бул стратегиялык өсүмдүктү өстүрүү соңку жылдары биздин өлкөдө азайып кеткен болчу. Ошого карабастан Кыргызстандын жогорку сапаттагы пахтасы дүйнө жүзүнө таанымал болгондуктан рыноктагы ордун жоготкон жок. Быйылкы жылдын 1 сентябрында өлкөбүздүн түштүгүндө экономикалык жактан аябай маанилүү окуя болуп өттү. Бийлик өкүлдөрүнүн, ишкерлердин, дыйкандардын катышуусу менен Ош облусунун Карасуу районунда Кашкар Коттон текстиль пахтаны кайра иштетүү заводу ачылган эле. Ушул жылдын 1 сентябрдан ушул завод курулду. Кашкар Коттон текстиль. Мурдасы бул жерде, мынал жерде бир менчик, бир дыйкандын жери болгон Шипан. Анан бул жери болсо 1 гектар ФПС'тин жери. Ошондо 1,5 гектарга Түркиядан инвесторлорду тартып, ошо биргеликте ушул завод курулду. Дыйкандар менен 1000 гектарга дейин договорубуз бар. Ушул күндө келип атат, пахталар келип жыйылып атат. Заводубуз иштеп атат. Бардыгы бол бир 70ге жакын адам жумуш менен камсыз болду. Экис менен кыса Кудай берсе 24 саат иштейбиз. Зарплаталарын жакшы берип атат вактыда. Обедлерди 3 махал жакшы ысык тамактар менен тамактанып атабыз. Балдар Кудай берсе бир коллектив болуп иштеп атабыз. Бир суткада 70 тонна переработка алып чыгат. 70 тонна волокно, анал жерде жыйылып турат волокно. Калганы чигит. Чигиттен гүнжара менен ак май чыгарып атат. Дагы башка жерде зданиябыз бар, ошол жерде чыгып атат ак май менен гүнжара. Элдер алып кетип атат. Көп жылдардан бери кайра иштетүү тармагы жөнүндө кеп болуп келет. Кашкар Коттон текстиль заводу дал ушул тармакка инвестиция тартты. Түндөсү 2-3 көдөрүн дыйкандар өчөрөттө болуп кыйналып калышчу. Азыркы мезгилде саат 10 көдөрүн тапшырып кетип атышат. Азыркы күндө 2,5 миң тонна пахта алынды. Биздин быйылкы күндө 4-5 миң тоннага дейин пахта алабыз деп турабыз. Бар жок, дарысын эми алып беришет, чигитин эми муругун эми пленкасын эми алып берет. Ушу бизди өстүрүп эме кылып алып келип тапшырабыз анан. Азыркы баага карата алар эсептешип расчеттеше берет качан келип канча болсо дагы. Быйылкы жылы 1 гектар пахта эккенмин. Мына азыркы учурда терип, биринчи теримин терип бүттүм дагы, азыр алып келип ушул заводко тапшырып аткан учурум. Эми мына биздин бактыбызга ушул завод бүтүп калыптыр. Бул Түркиянын инвестор түрктөрдөн дейт эми биздин жарам менен бирге ачылган экен эми. Бизге аябай жакшы шарт түзүлдү да, ыңгайлуулук. Дыйкандарга мындай кандай десем жакшы нерсе болду да булчу. Жаңы завод мурдакыдай кыйналып, өчүрүп туруп, анан эми болсо азыр алып келип эле ушул заводко тапшырып кыйналбастан ушум жакшы. Быйылкы жылы аябай сонун. Кеминде ушу 50 центнерден түшөт да. Азыркы учурда мен 1 гектардан ушу 35 центнерден алдым. Терипти азыр 3,5 тонна уже тапшырдым. Мына акыркысын алып келип тапшырып атам. Дагы бир 10 күн 15 күндөн кийин теришти баштайбыз да эмесе. Кыргызстандын пахтасы дүйнөлүк рынокто сапаты боюнча эң жогорку бааланат. Баасы башкаларга салыштырмалуу кымбат болгонуна карабастан, текстиль фабрикалары биздин өлкөнүн пахтасын сатып алышат. Мына пахталар келади чистый производство. Бизде мына башка заводдордон разницасы мына ипекке узун-узун, кыска-кыска чыкпайт. Мына узун-узун бардыгы шундай болуп чыгып атат. Экологический тараптан бир чаңгы чыкпайт. Элди жакта бизде аппаратуралар бар. Шу чаң паңларда адамга вредный кылбастан ошондон тазалап туруп, экологический адамга ам зыяны жок, Кудай берсе. Турция менен совместный контракт түзүп, инвестиция Турция киргизди бияка. Азыр бул пахта заводко 140 миллион тегерегинде акча жүктөдүк, жумшадык бияка. Биринчи ишибиз пахтаны дыйкандардан сатып алып, бияктан пахтаны тазалап чыгып, мындай кипке пресс кылабыз.
Учурда пахта волокнобойдон сыртка сатылып кетүүдө. Эми жип ийриген жана кездеме чыгарган фабрикалар курулса, дыйкандардан тартып акыркы колдонуучуга чейин толук циклде иштеген ишкана болмок. Ушундай ишкананы текстиль жаатында дүйнөдө таанымал До Коттон фирмасы Карасуу районуна курууга белсенип турушат. Кыргызстанда жип ийрүүчү фабрика курулса, дагы көптөгөн иш орундары түзүлүп, материал чыгарчу чахан фабрикалар да ачылмак. Сапаттуу сырьё өзүбүздө турат. Бул чоң мүмкүнчүлүк. Биздин азыр негизги максатыбыз Кыргызстанга биринчи текстильный фабрика куруш. Ошондо биз куруп аткан текстильный фабрикада азыр 400ге жакын адам иштетебиз. Бундан кийинки 3-этап готовый продукция, текстилден чыккан продукцияны мисал кийим кечек же башка нерселерге иштетебиз. Докоттон груп олорак Кашгар текстилине ортак жаптыгыбыз Rollerjin pamuk tesisi tamamlanmış bulunmaktayız. Turcan'ın главный инженери Kırgızstan'dagı bizden yerimizi görgünü geldi. Hazır bizde birinci mesele yer mesele seçilip kalsa bunlar yerdi görüp Dokot'un firması biz bile en hazır Kırgızstan'a 600 milyon son TGR'inde üniversitesi kılışke dayar turat. Üniversite dayar. Dayar üniversite. Eğer de yer bölünü bere durgan bolsa эмдиги жыл ишке 1-сентябрга ишке түшүрөбүз. Кыргызстандык Кашгар Коттон текстиль заводу менен келишим түзүлгөн. Долбоордун эсеби чыгарылган. Коңшулаш Өзбекстан көптөгөн текстиль фабрикаларын куруп алышты. Биздин өлкө дүйнөдө таанылган жогорку сорттогу пахтасы бар туруп, продукцияны сыртка сырья катары чыгарып жатканы рынок шартында туура эмес кадам. Ошондуктан тез арада республикабыздын түштүгүнө текстиль фабрикасы курулуусу зарыл. Бул Кыргызстандын айыл чарбасы, экономикасы үчүн жаңы дем, жаңы кан, жаңы багыт болмок. Реалдуу инвесторлор келип турат. Келип гана турбастан биринчи кадамын таштап, пахта тазалоочу заводду тез арада ишке киргизди. Жергиликтүү бийлик, кыргыз өкмөтү фабрика үчүн жер бөлүп берүүсү гана керек.